Заман талабына ылайык коом өзгөргөн сайын жаңы талаптар да күчөп жатат. Башкаруу системасы да муну менен катар жаңы нукка бурулуусу зарыл. Буга байланыштуу Ош облусунун аймактарындагы айыл өкмөт, район, шаарлардагы мамлекеттик кызматтардын жетекчилери, шаар мэрлери, акимдер окуу курстарынан өтөт. Аларды Президенттин алдындагы Башкаруу академиясынын мугалимдери окутушат. Башкаруу кызматындагы компетенттүүлүк, жаңы методдорду, жумуштагы стратегиялык пландарды жүзөгө ашыруудагы механизмдерди карап чыгуу. Окуунун жыйынтыгында бирдиктүү система түзүлүп, ар бир аймак, райондордогу көйгөйлүү маселелерди көтөрүү каралат. Окуу семинарына Ош шаары, Чоң Алай, Араван, Өзгөн, Алай райондорунун мамлекеттик органдарын жетектеген кызматкерлери катышууда. Мындай окуу семинары уланып, алдыда Баткен, Жалал Абад облустарында да өтөт. Бул тренингтердин максаты деги эле бул жерде ошо мамлекеттик башкаруунун негиздери, конституциянын негиздери, деги эле бүгүнкү күндө президент тарабынан жүргүзүлүп аткан ошо именно мамлекеттик башкаруу чөйрөсүндөгү негиздерин именно ошол жетекчилерге жеткирүү болуп эсептелинет. Негизи бүгүнкү күндө ушу именно президент тарабынан жүргүзүлүп аткан мамлекеттик башкаруу чөйрөсүндөгү саясатты айтып берүү болуп эсептелет.